Снос, снос, снос. 2,7 дейт. Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор. Жалпы биздин так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, буюрса, адаттагыдай мен сиздерге бүгүн дагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Бүгүн айдын биринчи күнү, 1-апрель 2025-жыл. Аптанын болсо, бүгүн аптанын экинчи күнү, шейшемби күнүндө турабыз. Туугандар, адаттагыдай курстарды тааныштырамын. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Мынакей, Бакай банктан баштайын. Сатып алуу боюнча айтсак, рубль 1,005 деген, туугандар. Доллар 86,60, евро 93 сом 50 тыйын. 1000 рублуңуздар ошондо 1005 сом болуп турган кези. Финка банкта дагы эле мына ушундай абал: рубль 1,005. Ал эми, туугандар, Азия банкта болсо, мынакей, мен сиздерге Азия банк көрсөтүп коеюн. Сатып алуу рубль 1,005 биякта дагы. Кандайсыз, жакшысызбы? Доллар болсо 86,60 боюнча турат. Так, туугандар, эми болсо валютчиктерди көрсөтөйүн. Акча алмаштыруучу жерде, обменниктерде доллар 86,50, рубль болсо 1,005, казак теңге болсо 0дөн 17 тыйын болуп турган кези. Туугандар, мынакей, бүгүнкү ноокаттагы, бүгүнкү числодогу, 1-апрелдеги валюта курс баалары мына ушундай болду. Каналга катталып, сөзсүз түрдө лайктан басып койсоңуздар, сиздерге мына ушундай курстар жетип жатат.